Кыргызстандын шартында мал чарбалыкта фермерлер менен кайра иштетүүчүлөрдүн ортосунда келип чыккан көйгөйлөрдү алдын алуу жана чечүү максатында жасалган видео презентацияга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Мал чарбалыгында эң башкы көйгөй бул фермерлердин зоогигиеналык талаптарды сактагандыкта. Изилдөөлөрдүн негизинде 99% мал кармоочу жайлар зоогигиеналык талаптарга жооп бербегендиги аныкталган. Сарайлар кыш мезгилинде стандарттар боюнча 15-18 градуска чейин жылуу болушу зарыл. Жылуу сарайларда малдар суук тийүүдөн сакталат. Биздин малды кармаган сарайларыбыз кыш мезгилинде -5-7 градуска чейин болуп жатат. Ошондуктан малдын продуктуулугу, малдын жеген тоютунун энергетикалык баалуулугу көп сүттүн чыгарып бергендин ордуна малдын организмин жылытуу үчүн гана жумшалып жатат. Малкананын стандарттары жана кышкы мезгилге даярдоо. Уйлар менен музоолор малканада бирдей шарттарда жашашат. Малдарды байлап багуунун артыкчылыктары: эмдөө, дарылоо жумуштарын жүргүзүү оңой. Малдар бири-бирин сүзүп койбойт. Ар бирине нормадагы тоютту берүүгө болот. Малкананын дуалдарын тургузууда ылайга саман кошулуп даярдалса, анын ичи жылуу болот. Дуалдарды сөзсүз түрдө кум жана цемент аралашмасы менен шубап, актап коюу керек. Сарайлар зоогигиеналык талаптарга жооп бербеген учурда малдарга кандай таасири тиет? Бул сөзсүз түрдө малдардын туяк оорулары, мастит жана башка ооруларга туш болушуна алып келет. Ал эми бул көйгөйлөр биздин фермерлердин капчыгына түздөн-түз таасир этет. Ошондуктан малдарды кармоодо зоогигиеналык талаптарды сөзсүз кармаганга аракет кылышыбыз керек. Адистердин кеңеши боюнча мал турган жерге сөзсүз түрдө тактай төшөлүшү жана күндүн нуру сарайларга түшүп турушу шарт. Мал сарайлар биздин үйлөрүбүз сыяктуу эле жарык, таза болуп турушу абзел. Биздин фермерлерибиз көп учурда сарайларга вентиляция коюшпайт. Мал сарай салып баштаганга чейин планировкада вентиляцияны пландоо сунушталат. Анткени жагымсыз жыттар да малдын мурун, көздөрүнүн ооруларына алып келет. Малдарыбыз травма албаш үчүн тоюттардын жаткан акурлардын да бийиктигин, тереңдигин сүрөттөрү көрсөтүлгөндөй размерлерде жасаңыздар. Бул талаптар негизги болуп эсептелинет. Малдар акурдун ичинде буттарын салып булгабашы үчүн 115-120 см бийиктикте горизонтал тосуп коюлат. Малдын жатып эс алуучу аянты бир малга эсептегенде 2,5 квадрат метрден кем болушу шарт. Анын узуну 190 см, ал эми туурасы 140 см болгону талапталат. Ал аянчаны бышкангычтардан корса, ал узак мөөнөткө кызмат кылат. Аянчанын бетине майдаланган саман төшөп койсо, талапка ылайык, туура болот. Аянчанын акырт турган тарабынын деңгээли салыштырмалуу 4-5 см бийик болгону жакшы. Себеби малдын сидиктери агып, чуңкурчага чогулат. Малдын жаткан жерлери кургак турушуна өбөлгө болот. Малдардын продуктивдүүлүгүн жогорулатууда, анын ичинде кышкы сүт үчүн жарыктын жана күн нурунун таасири өтө чоң. Ошондуктан терезелердин түштүк тараптан болушу малканадагы температуранын жогорулашына, нымдуулуктун азайышына, жаткан жердин курук болушуна шарт түзөт. Эшикти малкананын күн чыгыш тарабына орнотууну сунуштайбыз. Малканадагы температураны көзөмөлдөө жана зыяндуу газдардан арылуу үчүн вентиляция жагын ойлонуу керек. Малкананын үстүнөн жыгачтан же кыштан жасалган шахта же темир түтүк орнотсоңуз болот. Шахтанын кесилиши 50 же 70 см болуусу зарыл. Түтүктүн диаметри 50 см'ден кем болбошу керек. Андан жамгыр суулары агып кирбеши үчүн анын үстүнкү бөлүгү суу өтпөс материал менен корголушу керек. Малдардын жугуштуу оорулардан алдын алуу маселеси фермерлер үчүн биринчи орунда болушу керек. Бул да болгон иш-чара малдын продуктивдүүлүгүн жогорулатат. Ал эми мамлекет тарабынан берилген вакциналарды өз убагында жасап туруу иш-чарасы да маанилүү. Көп фермерлердин айтуусу боюнча малдардын породасы начар. Уйлар асыл тукум породалардан эмес, ошондуктан сүт аз алынат деп айтышат. Бирок породалуу малдар болбосо дагы, биз төмөндө айткан зоогигиеналык шарттар колдонулуп, аткарылса, анда алынган сүттүн көлөмү көбөйөт жана мал эт багытында багылып жаткан болсо, анда да эттин салмагы кошулат. Албетте, бул шарттарды аткаруу жөнөкөй фермердин колунан келе турган нерсе. Тоют бергенде да бир түрлүү тоют бере бербестен, концентрат кошулган тоюттарды дагы аралаштырып берүү зарыл. Жогоруда айтылгандай, малды оорудан алдын алууда ар кандай иш-чараларды жүргүзүү тийиш. Азыр болсо, мал баккан фермерлерде көп кездешкен көйгөй бул уйлардын мастит оорусуна чалдыккандыгы. Маститтин келип чыгуу себептери эмнеден болот?
Misalı, көп учурда климаттык шарттарды эске албай, сарайларды салганыбызда, сүттү аппарат менен сааган учурларда алардын технологиясын туура эмес колдонгондо, сүт бездеринин бузулушуна, желиндердин жарылышына көңүл бурбаганыбыздан, баары биригип келип, малдын мастит болуп ооруп калышына алып келет. Мастит бул уйдун сүт бездеринин сезгенүү оорусу болуп эсептелинет. Бул оорунун кесепетинен уйдун сүт берүү көлөмү азаят, же болбосо такыр токтоп калышы мүмкүн. Өтүшүп кеткен учурда маститтин кесепетинен гангренага да айланып кетүүсү толук ыктымал. Маститке каршы кандай иш-чараларды жүргүзүү керек? Негизгиси бактериялардын тыгыздыгы деп коёт. Бул дегени малдын жаткан жерине саман төшөлүшү зарыл жана кургактап туруу керек. Тыктарды тазалоо, малдардын жаткан жерлерин жууп тазалоо зарыл. Сарайларды дезинфекциялоо. Сөзсүз түрдө малды жазында сарайлардан чыгарган учурда, күзүндө жана жазында сарайлар дезинфекция кылынып, сарайларды жууп тазалоо иштери жүргүзүлүшү зарыл. Маститти дарылоо. Маститти дарылоодо ооруган малдын клиникалык түрүн аныктап алышыбыз керек. Дарылоо иши клиникалык түрүнө жараша жүргүзүлөт. Оруну так аныктаган адам жана дарылаган адам бул ветеринар врач болушу керек. Эгерде уйкурч мүнөздөгү маститке чагылган болсо, желин ириңдейт же жай өткөн мастит оорусу болушу мүмкүн. Баарын дарыласа болот. Маститти дарылоодо антибиотиктер колдонулат. Алар пенициллин жана тетрациклин группалары. Төмөндө видеодо врач-ветеринардын маститти дарылоо боюнча кеңешине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Маститтин негизги белгилери: сүттө кан уюктары пайда болот, желин шишейт, уйдун температурасы көтөрүлөт жана табити төмөндөйт. Сануйларда өтө көп кездешүү оорулардын бири болуп мастит болуп саналат да. Бул маститти болтурбоонун жолдору бар. Ошол эле сүттү саап алуу технологиясын туура пайдаланса, ошо маститти болушу азыраак болот да. Мастит оорусу бул өзү инфекцияга да кирип кетет да. Себеби ал через желин аркылуу микроб кирип туруп, ошондон анан кийин желин ишип кетип, анан ириңге айланып кетиши мүмкүн. Ошону өз убагында көзөмөл кылып туруш керек. Анын жолдору оңой эле. Жылуу сууга марлини салып алып туруп, ысык желинди арчып, жууп анан салса, микроб дагы кирбейт. Сүт дагы таза салат. Ошондой эле торпокторду эмгенде, катуураак чайнап койгондо сезгенип калтыр, без пайда болуп, маститке айланып кетиши мүмкүн да. Себеби бул маститти өз убагында айыктырбаса, ал хроничке айланып кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн өз убагында ветеринарга кайрылып, аны дарыласа ошол жеңилдиктер болот. Анан дагы бир кездешчү нерсе, бул саа малдарды тууп бүткөндөн кийин баягы задержание паслет деп коет, ошонусу калып калганда дагы малга өтө зыян келтирет да, ал сүтүн да азайганына, оорусуна да. Аны дагы өз убагында ветеринар кайрылып тазалап алып койсо болот. Мастит эмчектерин отдельно башка идишке саап алабыз, уну сүткө кошулбайт, у сүткө кошулса сүттү баардыгын бузат да. Саагандан кийин отдельно челекке уну сүзүп алып чыгып пиширип туруп анан кийин общий сүткө кошулат да. Маститти алдын алуу. Жогоруда айтылган ветеринардык санитардык шарттар каралыш керек. Маститти аныктоо боюнча видеону көрөбүз. Уй туугандан кийин анда мастит оорусу бар жогун үйдөн эле текшерсе болот. Уузду пробиркага коюп, бир саатка муздаткычка коюш керек. Эгер ууз катмаларга бөлүнүп калса, демек мастит оорусу бар. Малда мастит оорусу аныкталган соң, анын сүтүн кайнатып ичүү мүмкүн, бирок сатылуучу сүткө кошпосоңуз туура болот. Малды туура саап алуу нормалары. Дени сак уйларда нормалдуу жүрүм-турум жана алардын сүт бериши дайыма бир калыпта болуп же көбөйүп турат. Уйлар бош жүргөндө же байланып турганда эч кандай тынчсызданбайт. Уй өзүн дайыма сергек сезет. Туяктары кыйшайбай, ирилбестен түз болот. Сүттү саап алуу техникасы боюнча видеону көрөбүз. Сүт саап алуунун эки жолу белгилүү: кол менен жана сүт саап алуучу машиналарды колдонуу. Ал сапаттуу аткарылышы жана 4-5 мүнөттүн ичинде саалып бүтүшү керек. Себеби ал убакыт өткөндөн кийин сүт жакшы чыкпай, толук саалбай калат. Натыйжада сүттүн азайып кетишине жана желиндин маститке чалдыгышына алып келет. Саануйларды биринчи 10 күндүктө күнүнө 4-5 жолу саап туруу керек. Бул убакта салыштырмалуу сүттөрү аз болот. Экинчи 10 күндүктөн так режимге өтүңүз. Ар дайым бирдей убакытта сааңыз. Эгерде бооз малында орточо семиздиктен жогору болгон болсо, көпчүлүк уйлар 3-10 күндүктөн баштап толук нормадагы сүттү бере башташат. Бирок башка факторлары: мацион, массаж,
туура тоюттандыруу жана башка багуу шарттарын да унутпоо зарыл. Сезон учурунда уйларды ар дайым 3 мал сааш керек. Саандан мурда жана андан кийин желинди массаж кылуу саанчынын адаты болуш керек. Массаждын натыйжасында кан айлануу жакшырат, малдын сүтү көбөйөт. Бул фермер саанга кирип кетип атканда өзүнчө унванында колун жууп, дезинфекция кылып, анан кийин саанга кирип кетет. Үрпүндөрүн алып, алганга чейин желин жууп, арткандан кийин массаж кылынат. 1 минутка чейин, 2 минутка чейин массаж кылып, бездерин өзү ойготот, уйду сүт беришин ойготот да, уй саагышты 2 техникасы бар. Бармак, башмандак бармак менен саагыш деген биринчи техникасы, экинчиси манжа менен массаж кылып саагыш болот. Бу тартып саагыш, бармак менен тартып саагыш основной эле жаң ачмак унажындарда болот. Желиндери кичине болгон үчүн bunu tartıp sağlat. Bundan kısıp sağlıvaysın. Kiyinge, ikinci, üçüncü tuğma çoğun uylarda soskası çoğun oyup kalat da bunu mancabından sağlat. Bundan kılıp kısıp sağlat da. Malgangay boluş için birinci eki aldı da emçekin sağlam alınat. Anan kiyin arka emçekin sağış gerek. Jelin cuğandan kendi jelin kurgap kalat da anan kiyin oşon için ular adam bunda süt münem suğla baş gerek. Mazdarı var. Stratasit, tetraskilini bir mazdar var. Mazdarlı kolun suyuk yaptırıp kiçine. Анан саалат салгандан кийин дагы ошол маз менен маздап коюлат. Уйду саа болгондон кийин уйду дадой деген болот. Акыркы сүттөрдү алыш керек болот. Саа бүткөндөн кийин кайрадан эмчектерди, сүт бездерин массаж кылынат. Массаж кылынып, анан уйду акыркы сүттөрүн берет. Акыркы сүттөрүндө жир болот да, майлуулугу көп болот. 9-10%ке чейин барат да майлуулук. Уйду туура саап алуу. Саан саган учурда уйдун дайыма сол жагында отуру керек. Саап жаткан учурда каттуу кыйкырулар болбошу керек. Күнүгө уйдун 2 санынын капталдары тарактар менен таралып турушу керек. Уйлар суткасына 20-25 кг заң чыгаруу мүнөзүнө ээ болгондуктан, алардын байланган жерин такай тазалап туруу шарт. Албетте, сааганда санитардык гигиеналык талаптар колдонулушу керек. Эмне үчүн бул видеодо сүттү саап алуудагы санитардык гигиеналык талаптар боюнча сөз кылып жатабыз? Анткени сүттү кайра иштетип чыккан цехтер, чакан заводдор сүттү көп өлчөмдө чогулткан учурда эски бактериялар менен сүт түшүп калган учурларда 10 литр сүт 1 тонна сүттү ириткен учурлар практикада кездешпей койбой жатат. Ошондуктан фермерлер менен сүттү кайра иштетүүчүлөрдүн ортосундагы мамиле жакшы болуш үчүн бул видео даярдалды. Сүттү үй шартында сактоо. Сүттү ар кандай катуу бөлүктөрдөн тазалоо үчүн лавсан же марле кездемесинен чыпкалаш керек. Бир челек сүттө бир фильтр. Фильтрлерди тазалоо. Пахта кездемелерин 0.5% дезмол эритмесине жууп, 12-15 мүнөт кайнатып, кургатып, андан соң үтүктөп коюш керек. Лавсан фильтрин болсо, жуугандан кийин 1% гипохлорит же ачык акиташ эритмесине 20 мүнөткө алып коюу керек. Азыр саап алынган сүттү алып чыгып эле сүзгөндөн кийин челек менен сууга салабыз да ошол 10 градуска чейин түшүрөбүз. Уйду саап алганда 40 градуска чейин болот. Уйду температурасында сүт чыгат да ошону агар 4 саатка чейин жөнөтө турган болсо 15 градуска чейин түшүрүш керек. Агар 1 суткада жөнөтө турган болсо 10 градуска чейин түшүрүш керек. Агар 1 суткадан өтүп кеткен болсо 4 градустан өдө температурда калмаш керек да. Эмалерин челек болуш керек, я асинковый челек болуш керек. Пластмасса челекке саап, жаалы темир челеклерге салса, сүт ошо салган дайнет да. Бу сүт дегенде өзүгө бар жокту ала турган нерсе. Сүт өзү жыттарды да өзүнө тартып ала турган, ошол микробдорду да өзүгө тез тартып алат. Анан ошол челек боюнча анан холодильникке салынат да. Сүт муздак болсо эле бактерия көбөйөт анын ичиндечи. Сүттү саап алгандан кийин аны үй шартында сактоо процесси. Сүттү кайра иштетүүчү ишкана сүттү үйдөн алып кеткенге чейин сөзсүз түрдө муздатуу керек. Көп учурда эмдөөдөн өткөндөн кийин саалган сүттү кайра иштетүүчү ишканага берип салабыз. Ал учурда антибиотик сүттүн составында жүрө берет. Сүттү кайра иштетип, сүттөн жасалган продукцияларда антибиотиктер чыгып калат. Ошондуктан эмдөөдөн өткөн уйдун сүтүн эртеси жалпы сүткө кошпоо керек. Көп киреше алуу максатында уйларды акыркы күнгө чейин саап алуу учурлары көп кездешет. Андай учурларда уйда оору пайда болгон учурлар көп болот.
Uylarda tuğra bayıtı uçurunda, töldöşünü 2 ay kalğında, jaşılap saap turup, ar bir ürpünü 10 gram mastisan, je mastitsi darısın koyup koyu zarıl. Joğorku darlar koyulgandan giyin, uydu saa baş gerek. Jelin saalbagandan giyin, jelin 2-3 gün şişeyd, anan giyin tarqap ketet. Şişigen uçurda korkup saap çibergen uçurlar bul tuğra emes. Анын ордуна тойтту азайтуу керек, чыктуу тойтту азайткан оң. Себеби дегенде сүт азыраак желинге толуш керек. Бул шишикти азайтат. Ушул профилактика жумушун жасаганыңыздарда уй туугандан кийин мастит болбой жакшы лактация, сүт берүү процесси башталат. Байытуу процессин видеодон көргөзөбүз. Туурга 50-60 күн калганда уйдун сүтүн саагандан баш тартуу керек. Башкача айтканда байытуу процесси башталат. Сүт салбаган учурда уй эс алып төлгө камданып семирип баштайт. Бул учурда туура эмес баштоо мастит оорусуна алып келиши мүмкүн. Эгерде уйдун эмчеги катып, сүтү өзгөрүп баштаса, аны саап, ветеринарга кайрылыш абзел. Байытуу техникасы күндөлүк сүт көлөмүнөн көз каранды. Эгер уй 3-4 литр сүт берсе, дароо эле байытуу процессин баштаса болот. 6-7 литр берсе, 4-5 күн. Мол сүт берсе, 10 литр же андан ашык, 8-10 күн алдын ала. Байытуу учурунда кызылча, ашкабак, силос сыяктуу чыкты тоют берилбейт жана суу да бир аз чектелет. Бул ар кандай керектүү заттардын азайышына алып келип, сүттүн да азайышын камсыздайт. Сүт сааганды да азайтуу зарыл. 3 мал саалган уйду 1-2 күн мурун 2 жолу сааганга, андан кийин 1 жолу, андан соң 2 күндө 1 жолу, 3 күндө 1 жолу акыр-такыр сааганды токтотушат. Калган сүт акырындан жоголуп, желин кургак болуп тырышып калат. Байытуу учурунда желинге массаж жасалбайт. USAID'ın Agrosoda dolboruna başka okulardan mal çarba, dıykançılık temalarını sunuştap video sabahları ötü boyunca kayrılsanızlar bulat. Gönül burganınızlarga rahmat.